Салам, мекендештер! Бүгүн Транс Капитал Банкта байкебиздин сделкасын өткөрүп, эжекебиз сопровождать этип келген. Байкебиз атайын Владивосток шаарынан, Екатеринбург шаарынан бир бөлмөлүү турак жайдын ээси болду. Анан эжеке биздин KG Недвижимость компаниясына өзүңүздүн кыскача отзывыңызды, ой пикириңизди айтып кетсеңиз. Бүгүн Лука Владивостоктон келип, KG Недвижимость компаниясы аркылуу бир бөлмөлүү квартиранын сделкасы ийгиликтүү аяктап, ошол квартира алуу болду. Биз 2 айдын ичинде уже документтер даяр болуп, Гүлнаранын колдоосу менен ушул ийгиликтүү болду эми сделка. Биринчи консультация алабыз деп эле барганбыз эмеге, булардын компаниясына. Анан барып, ошол Гүлнарадан өтө түшүнүктүү, укулуктуу, жеткиликтүү консультация алып, анан квартира алганга, ошол жерде эле квартира алганга решать эттик. Буюрса, мына квартира алуу болду. Луканын Владивостоктон келип, ошо мен булардын компаниясына, Самаранын ушул компаниясында иштеген ушул кыздарга чоң ыраазычылык билдиремин. Баардык иште колдоо көрсөтүп, түшүнбөгөн жерлерди түшүндүрүп, ушунчалык жакшы жардам беришет экен. Иштерине ийгилик, чоң рахмат. Чоң ыраазычылык. Бизде дагы ушундай катарлар көбөйө берсин. Баарыңыздарга ийгилик. KG Недвижимость компаниясы сиздерди баардык шаардан жардам көргөзөт, кайрылыңыздар. Сиздерди үйлүү болушуңуздар менен куттуктайбыз. Буюрса, 2 жуманын ичинде ачкычты колго тапшырганда үйдү кичине видео обзор менен бөлүшүп кетебиз. Куттуктайбыз.